Кутмандуу таңыңыз менен! Күнүңүздү биз менен баштаңыз. Биз азыр ийкемдүүлүк көнүгүүнө өтөбүз. Азыр «Олуя бутун кучактайт» көнүгүүсүн биз менен чогуу жасаңыздар. Бул көнүгүүнү жасап атканда тизеңизди бүкпөйсүңөр, болушунча бутуңузду жакшылап кучактап, жакшы ийилесиз астыга. Жетиштүү, жакшы. Эми отургучтар көнүгүүсүнө өтөбүз. Бутубузду бир жакка коебуз. Бул көнүгүүнү ылдыга дагы, анан дагы түзүрөөк, жакшы. Эми ушул көнүгүүнү жантайы менен дагы кылабыз. Дагы бир жолу көрсөтүп койсоңуздар. Акырын, жай жантаябыз да, анткени жыгылып кетпесиңерге аракет кылыңыз. Түз, жайыраак жасайбыз. Бутубуз менен жакшы турабыз жерде. Жакшы, жетиштүү. Эми биз менен цигун көнүгүүсүнө өтөбүз. Дагы эстеттирип коеюн, цигун бул ички энергия менен иштөө. Бул көнүгүүнү жасап атканда адам өзүнүн денесин чыңдайт, жанакы оорубайт, ошондой эле аң сезими тазарат. Азыр болсо биз менен кунзи цюань деген көнүгүүнү жасайбыз. Азыр биз менен чогуу муну менен эметкенде дем алабыз, сокку жасаганда демди чыгарабыз, кайра дем алабыз, демди чыгарабыз. Кунт коюңуз, арткы бутуңузду түз коесуз. Дагы бир жолу көрсөтөбүз. Дем алабыз, демди чыгарабыз, дем алабыз, демди чыгарабыз. Жетиштүү, жакшы. Эми тайцзицюань стилине өтөлү. Сизге эстетип коеюн, бул эң таанымал стили. Дүйнө жүзү боюнча бүттүк мамлекеттерде бул көнүгүүнү жана бул стилди аябай көп жасашат. Азыр болсо биз сизге жалгыз камчы көнүгүүсүн көрсөтөлү. Ар бир көнүгүү, ар бир стиль жасалганда бул кадимки эле уруштук колдонуусу акырын, жай көрсөтүлгөн да. Мындайча айтканда, ар бир кыймылы катылган. Эми сиз көрүп атасыз, бул көнүгүү аябай жай жасалат депчи. Бирок жай жасалуу менен бул көнүгүүнү биз болсо уруштук колдонуусу кандай экенин ошону дагы сизге көрсөтүп кетели. Азыр колумду кармаңыз. Эгерде колуңузду кармаса, раз. Жакшы. Все, денебизди дагы даярдадык, маанайыбызды дагы ачтык. Күнүңүздөр жакшы өтсүн. Эмки сабакка чейин көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.